Rusya'nın kalmasını çabuk yiyip cahilgan eken. Onun mamleketi de çok ucuk bir akçada aldıran da olmuş gibi. Kalınca benim ayrışkan broş ulamçadan. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан козголгон кылмыш ишинин алкагында Соода Өнөр Жай палатасынын Баткен жана Ош облустук бөлүмдөрүнүн жетекчилери мыйзамда белгиленген талаптарды бузуу менен ар кандай экспортталуучу товарларга товарлардын келип чыгышы тууралуу сертификаттарды беришип, кээ бир жеке чарба жүргүзүүчү субъектилерге салыктык базаны төмөндөтүп көрсөтүүнү документтештирүү үчүн шарттарды түзүп беришкен. Тактап айтканда, көмүрдү экспорттоо менен алектенген чарба жүргүзүүчү субъектилер акчалай сыйлык үчүн жасалма документ документтердин негизинде жогоруда аталган Соода Өнөр Жай палатасынын өкүлчүлүктөрүнөн 1 килограмм үчүн 1-1,5 сомду түзгөн көмүрдүн БСШ сорту деп жасалган товарлардын келип чыгышы тууралуу сертификаттарды алышкан. Ал эми иш жүзүндө базар баасы 1 килограмм үчүн 10-12 сом болгон көмүрдүн БК маркасы экспортталып турган. Мындан тышкары шектүүлөр тарабынан Соода Өнөр Жай палатасынын өкүлчүлүктөрү көрсөткөн кызматтардын негизинде салык органдарына кассалык түшүүлөр боюнча финансылык отчёттуулук берүүдө иш түзүндөгү кирешелер системалуу түрдө кем бааланып келген. Анын натыйжасында өзгөчө ири өлчөмдөгү салык төлөмдөрү өлкөнүн бюджетине түшкөн эмес. Мындан тышкары импорттук жана экспорттук товарлардын шайкештик сертификаттарын берүү боюнча кызмат көрсөтүүлөр негизинен кармалган жетекчилердин үй бүлө мүчөлөрүнө таандык компаниялар тарабынан көрсөтүлгөн. Ал жерде ал уюштуруучу же директор болгон. Буга байланыштуу үстүбүздөгү жылдын 12 ноябрында анын үйүндө ошондой эле ага караш туу фирмалар жайгашкан 3 таректе тинтүү иш-чаралары жүргүзүлүп, жыйынтыгында ишке тиешелүү документалдык материалдар, акча каражаттары 28 000 АКШ доллары, 1 997 000 сом жана 99 000 рубль, печаттар, кыймылсыз мүлккө документтер жана башка ишке тийиштүү буюмдар табылып алынган. Мамлекетти мындай чоң үчүк бир акчага алдаган да болбошу. Коррупция менен айрылышкан күрөш уламчадат.